Бисмилля, вальхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Amma ba'd. Assalamu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli do'stlar. Сабактарыбызды улантабыз жин жана шайтандар ааламы. Өтүрүүчү маселебиз жиндердин дене мүчөлүк жакка таасир этүүсү. Ошонун ичинен алардын адам балдарын өлтүрүүсү, ошол өлтүрүүгө себеп болуусу. Куран жана сүннөттөн далилдерди алып келгенбиз бул маселеге. Жана ошол далилдерден дагы бирөө Саат ибн Убада деген ошол пайгамбарыбыздын убагында пайгамбарыбыздын сахабаларынан болгон Хазрач деген уруунун мырзаларынан болгон, башчыларынан. Ошол кишинин өлтүрүүсүн дагы ошол кабарларда келет. Ошол жиндер себептүү болушкан деп айтат. Имам Ал-Хаким риваят кылган кабарда ошол эки жаадан чыгарылган ок менен өлтүрүлгөн дейт, ошол жиндер тарабынан. Ошондо жиндер айткан дейт, ошо өлгөндө биз Хазрач уруусунун мырзасы Саат ибн Убаданы өлтүрдүк деп айтышкан деп мындай катуу бакырып айтышкан дейт жиндер. Эки окту чыгардык дейт, жаа менен да. Алар эмне? Анын жүрөгүнөн кайып кеткен эмес деп айткан дейт. Мындайча айтканда жүрөгүнө далдап атканбыз, өлтүрүп атканбыз деген мааниде айткан. Ушул окуя келет. Албетте аныктыгында бир аз кеп бар. Бирок ошондой болсо дагы ошол маселеде бул келет, ошол жиндердин ошол адамдарды өлтүрүүсү тууралуу ошол далилге катары далилге алынат. Дагы албетте пайгамбарыбызга дагы ошол өлтүрүү максатында ошол билебиз, баардыгыбыз хадисте келет. Намаз окуп атканда пайгамбарыбызга ошол шайтан өзү бир риваят келет, иблис өзү ошол от менен келген дейт, бетине такап пайгамбарыбыздын. Бул дагы пайгамбардын өзүнө келген. Бул өтө бир булардын катуу бир иштеринен да, мындайча айтканда зыян берүүлөрүнөн адам балдарына. Жана ушул адамдарды өлтүрүү маселесинде бул жин шайтандардын дагы бир азгырууларынан бул ошо урушуп, мындай талашып, мушташуу, ошонун негизинде эң негизги максат өлтүрүүгө үндөп, ошол нерсени коостоп азгыруу. Бул нерсеге далил катары Куранда Аллах Таала Муса алейхиссаламдын окуясын алып келет. Аллах Таала айтат: "Ваказаху Муса фақада алейхи" дейт. Муса алейхиссалам күчтүү киши болгон. Ошол Муса бир уруп, жанакы Фираундун баягы тайпасынан болгон бир кишини өлтүрүп коет. Бир уруп эле өлтүрүп коет. Ошондо Муса айтат, андан кийин "Кала хаза мин амали шайтан" дейт. Бул иш, мен кылган иш шайтандын ишинен дейт. "Иннаху адуввун мудиллун мубин". Акыйкатта бул шайтан дейт, ачык айкын адаштыруучу душман. Мындайча айтканда, ушул шайтан мага бул киши менен согушуп, ушул кишини урууну мындайча айтканда ушуга азгырды дейт да. Мындайча айтканда, Муса алейхиссалам өлтүрөйүн деген максаты болгон эмес, бирок ачууланууну кооз көрсөтүп, шайтан ошону мындайча айтканда урууга чейин, мушташканга чейин алып келип, ошол кишини өлтүрүүгө себеп болуп калган, мындайча айтканда. Бөлөк аятта Аллах Таала айтат: Адам алейхиссаламдын эки баласынын бирөөсүн өлтүрүп коет, баарыбыз билебиз. Бул Куранда Аллах Таала алып келет бул окуяндагы. Ошо Куранда айтат: "Фатавваат лаху нафсуху катла ахихи факаталаху фаасбаха минал хасирин" дейт. Бул ошол жанакы өлтүргөн баласынын нафсы бир тууганын өлтүрүүнү эмне ошого үндөгөн дейт. Мындайча айтканда ошого азгырып, анан өлтүрүп койгон дейт, ошо бир тууганын. Анан аягында жоготуучулардын арасына кирип калган дейт, ошол бир тууган өлтүрүүсү менен. Демек, бул шайтан ошол өлтүрүүгө мушташуу, урушуу аркылуу ошол нерсеге максатты көздөп, ошол нерсеге адамды ортолоруна чок салып, уруштуруп, анан кийин ошол жаман натыйжага алып келет.
Bunun içinden dagы кандай бул азгыруусу бар, бул өлтүрүү маселесинде адамдарды курал менен ошол адамды адамга ишарат кылуу. Мындайча айтканда, курал менен кандай бычак болобу, тапанча болобу, оюнчук болобу айырмасы жок. Ошону менен адамды көздөй эмне ишарат кылат. Бул дагы болбойт. Себеп дегенде ошонун негизинде дагы деле болсо өлтүрүп алышы мүмкүн же жаракаттап келиши мүмкүн. Ошон үчүн хадисте келген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: бириңер дагы бир тууганыңарга эмне куралды аны көздөй ишарат кылып көтөрбөсүн деген. Себеп дегенде шайтан ал билбейт дейт. Шайтан эмне аны азгырышы мүмкүн, ошо колу баягы атылып кетиши мүмкүн, колу эметип жаракат берип коюшу мүмкүн дейт. Шайтан ошол нерсеге түртүп коюшу мүмкүн дейт. Жана ошонун негизинде ошол киши тозоктун бир коктуларында болуп калышы ыктымал дейт. Мындайча айтканда, бирөөнү өлтүрүп алып, капыстан ошол шайтан азгырып, ошол нерсеге түртүрүп, анан тозокко түшүп калышы мүмкүн дейт. Ошол пайгамбардын ушул сөзүнө каралжы алымдар айткан, шайтан акыйкатта ошол ишарат кылган маалда ошол эмени куралды колунан жулуп туруп, анан ошол кишиге атып же сайып, анан кийин акыйкатта ошол киши өлүп, анан жанакы берки адам себеп болуп калышы мүмкүн дейт, ошол жаман бир акыбалга. Демек, бул денеге таасир бере турган, зыян бере турган дагы бир шайтан менен жиндердин бир куралы, мындайча айтканда, зыяны. Бул демек өздөрү адамдарга каршы согушуп өлтүрүшү ыктымал. Жана бөлөк адамдарды өлтүрүүгө түртүп азгырышы ыктымал. Жана бирөөнү өлтүрүүнү, бирөөгө жаракат алып келүүнү кооз көрсөтүп, ошол нерсеге азгырып, ошол нерсеге үндөсү ыктымал. Демек, ушул иштердин баарында ким ушул нерсени максат кылган болсо, ушул нерсеге умтулган болсо, албетте бул иштерде шайтандын үлүшү бар, кеминде азгырыгы менен. Демек, ушул маселеде токтолуп турабыз. Бул шайтандардын ушул денеге болгон зыянында адаттагындай үйрөнүүчү дуабыз бүгүнкү. Бул дуа душманга каршы дуа. Абдуллах ибн Аби Ауфа деген сахабадан келет. Ал айтат, пайгамбарыбыз жанакы душмандар келген убакта мына ул дуаны кылчы дейт. Аллахумма мунзилел китаб, сари'ал хисаб, ихзимил ахзаб, Аллахумма ихзимхум ва залзилхум. Пайгамбарыбыз айтат: "Ey Аллахым, китепти жөнөтүүчү, Куранды жөнөтүүчү, эсеп кысапта тез болуучу, ушул душмандарды, ушул чогулган тайпаларды өзүң жеңип жок кылгының, ey Аллахым, баарын жеңип, аларга каршы бизге жардам бергениң, жана аларды жок кылгының" деген бул дуа. Албетте бул дуа душман эгерде кол сала турган болсо, кимде ким ушул душмандын зыянынан корко турган болсо, кандай душман болбосун, ушул дуаны Аллахка иман келтирген акыбалда, пайгамбарыбыздын жолуна ээрчиген акыбалда, эгер ихлас менен ушул дуаны кыла турган болсо, албетте кайсы душман болбосун, бул дуанын астында туруштук бере албайт. Себеп дегенде, бул дуа менен сен эмне кудуреттүү, баарын жаратуучу затка кайрылып жалбарып атасың. Аллах Таала баарыбызды кандай гана душман болбосун, асмандарда жана жерде кандай гана Аллахтын макулу болбосун, кандай гана душман болбосун, ошол душмандардын зыянынан Аллах бизди сактасын. Ал жиндерден болобу, адамдардан болобу, ким гана болбосун. Жана баарыбызды иманыбызды бекемдеп, жана иманда гана биздин жандарыбызды алсын.
Subhanakallahumma ve bihamdik aşhadu en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Жолыққанша сақ саламатта болыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.